Ачык кабагым, дайым даяр сабагым. Саламаттык каалаймын. Саламатсыңарбы, балдарым? Саламатсызбы, эжеке! Саламатчылык. Жакшы эс алып келдиңерби? Ооба. Маанайыңар кандай? Эң жакшы. Келгиле, жагымдуу маанай түзүп алабыз. Асманыбыз ачык болсун, эл болсун. Кыргыз Республикасынын гимни менен башталабыз. Кыргызстан экен, а биздин улутубуз? Кыргыз. Эне тилибиз? Кыргыз тил. Азаматсыңар. Биздин өлкөдө канча область бар? Жети. Жети область бар. Ош областында иштейбиз, а районубуз Ноокат экен. Бир жылда канча мезгил бар, балдар? Азыр кайсыл мезгил? Кыш мезгил. Сыртта аба ырайы кандай, балдар, кыш жакты? Күн көп экен. Кана, аба ырайын белгилеп, ырыбызды айтып коебуз. Болсо да биз бүркөбүз улан. Чыңгыз Айтматов ким болгон? Улуу жазуучу болгон, э, балдар. Чыңгыз Айтматовдун кайсыл чыгармаларын билесиңер, балдар? Ак кеме. Ак кеме экен. Алма, Экинчи мугалим, дагы Ак кеме, Маккурт экен, Буга эне бар экен, э, балдар. Азаматсыңар. Силер Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын билет экенсиңер, э, балдар. Чыңгыз Айтматов жөнүндө ким ыр билет? Мен жерде сүйгөн адамдык кайда христиан, будда жана мусулман Айтматовдун сүйгөн. Азамат. Дагы ким айтат? Хабиб. Дүйнө жүзү жай айланып, жерде учат күн саят, мезгил өтүп ошондо да токтобой кылым жашар Чыңгыз менен тулпая. Азамат. Уркия. Табият айдыгында кар жылдыз болсо бар, болбосо жок бир жылдыз, ааламда жаркыраган, жайнаган Айтматовдун чыгармасы бүт жылдыз. Кыргыздын паспорту баатыр Чыңгыз. Азамат. Көрдүңөрбү, балдар, бизди Чыңгыз Айтматов дүйнө элине тааныткан экен, а. Кайсыл өлкөгө барсак дагы, кыргыздын иштей турган эмнеси бар экен? Паспорту бар, аты Чыңгыз дейт, а. Кана, Ринат, сен айтып койчу. Чыңгыз атам Кыргыздардан чыккан, Чыңгыз атам дүйнө эл уккан, окуп кой байбы жазган китебин, Айтматовго дүйнө суксанды. Азамат. Биз башка өлкөлөргө барып, Чыңгыз Айтматов десек, бизди дүйнө эли кыргыз экен деп тааныйт экен, э, балдар. Ооба. Азаматсыңар. Чыңгыз Айтматов 2008-жылы айкыс дарттын айынан 80 жаш курагында дүйнөдөн кайтыш болгон экен, балдар. Азаматсыңар, балдар. Кандай анда, баарыбыз ордубуздан туруп, ордубузга барып отурабыз.